Дагы бир барыңыздарга кутман таң. Бүгүнкү темабыз өзгөчө адамдар. Жашоодо кандай гана башыбызга мүшкүл бир түйшүк келбесин, ар дайым позитивдүү нотада жүргөн, позитив менен бардык кыйынчылыктарды жеңген биздин таланттуу мырзаларыбыздын бири, маданияттын мыкты кызматкери диджей мырза Азамат Бердияров бүгүн биздин коногубуз. Куш келиптирсиз. Саламатсызбы? Рахмат, алейкум салам. Кутмандуу таңыңыздар менен жалпы НТС телеканалынын көрүүчүлөрү жана баарыңарга чоң салам. Кыргыздар тургула. Баракелде, эфирдегидейсиз. Эң салам. Маанайыңыз жакшыбы? Өтө сонун жакшы анткени жакшы адамдар ушинтип эчтен кирип келгенде жылуу маанай менен жакшы жаңылыктар менен тосалган бизге дагы да болсо дем күч тартуулайт. Рахмат. Азамат мырза, сиздин күнүңүз кандай башталат? Бир күндүк графигиңизди бизге айтып өтпөйсүзбү? Бир күндүк график өтө чоң башталат анткени эртең менен турганда эле көзүңдү ачканда жаратканга ошо Кудайга шүгүр анткени ушул таңды көрдүң деп биринчиден шүгүр келтиресиң, анан экинчиден болсо сөзсүз түрдө өзүбүз намаз окуганга байланыштуу биринчи багында намаз окуп ошо күнү ошол менен башталат. Анан акырынан кетет өзү менен пландамай кетет. Жакшы. Сиздин үнүңүздү сүйлөп атканыңызды көрүп биз тескерисинче Каныш экөөбүз конокто биз отурабыз. Конокто биз отургандай сүйлөп атат да. Мынакей алып баруучулук менен диджейлик өнөрү менен кесибин аркалап атканыңызга канча жылдын башы болуп калды? Эсептеп келсек, билинбей, мындай арты карап кылчайып көрсөк, бир 15-16 жыл болуп калды. 16 жылдан бери. Анткени биз окуп жүргөндө эле баштаган экенбиз. Негедир радиого аябай кызык. Бирок ошол учурда билесизби, классташтарым баардыгы радиого телефон чалып ойной берчү экен, белектерди утуп элечи. Азамат радиого сен да чал дегенде так кызыкчу эмесмин. Койчу радиону ким уксун десем, кой сен радиого чалып көрсөң бирчи деп элечи. Анан макул эми айтып калыптыр, чалып көрөйүнчү деп эле бир күн чала калсам эле билет утуп алып атпаймынбы? Аябай сүйүнүп, толкунданып барып белек таап келдим. Бирок ошол түнү негедир уктаган жокмун да, таң аткыча ойлодум. Демек радионун ар жагында иштеп жаткан диджей көзү көрсө, алтын сан аман болсо, көзү көрбөгөн адам эмне себептен ошол радиого иштегенге болбойт дедим. Кой, мен иштешим керек, манастан чоң келме деп туруп эле ойлонуп баштаттым. Ошол күндөн баштап эле аракет кылып анан азыр мына үзүрүн көрүп өтө жакшы ийгиликтерге жетишип атабыз. Азамат мырза, сиз 15-16 жылдан бери радиодо эмгектенип өткөнсүз. Өзүңүз 27-ге чыгып калдыңыз. Анда эмне 12 жашыңыздан баштап иштедиңиз? Ошондой болуп калат. Анткени биз жакшы бир радио станцияда музыкалдык редактордон баштаганбыз. Акырындан анда бөөктөр үчүн арналган программа болуш керек. Анан ал жерде мультфильмдердин үнүн коштоду. Карышкыр болсо карышкыр болуп, уй болсо уй болуп дегендей, ит болсо ит болуп юруп дегендей болуп, анан акырын тепкичке көтөрүлгөнбүз да. Мультфильмдерди коштоп калыптырсыз. Эгер эсиңизде болсо, анда азыр коштоп бере аласызбы? Жок, азыр таптакыр унутуп калган экен. Ал тетиги бир чоң тарых, ал тарыхты көтөрүп чабыш керек деген алтын фонд өзүнчө азаматтык. Баракелде, жакшы. Мынакей бир топ жылдык тажрыйба менен мынакей маданияттын мыкты кызматкери намында алып атасыз, алды дагы чоң наамдарды алыңыз деген тилектер айталы. Бирок ушул сиз үчүн радио тармагында иштеген эмнеси менен оор, дагы эмнеси менен жеңилирээк болот? Жеңил жагынан баштасак, бул эфирге келесиң, жакшы угуп жаткан угарман сага бир жакшы сөзүн айтса, же болбосо кесиптешиң кирип келгенде, кандайсың бүгүн мындайга деп жакшы сөзүн айтса, ал дем күч берет. Эң оор жагы бул угармандын баягы кандай десем бир өзүнө жаккан ырды таап музыкалык базада жок болсо, ошону коюп бере албасың менен өтө кыйыныраак болот. Анткени ошол адам өтө кыялданып, сүйүп, жакшы көрүп, ушуларды мен уксам экен десе, ошолорду сен эфирге бере албай калсаң, ошол үчүн кичине кыжалат болот. Бирок келген СМСтерди кесиптештерим эфирден сырткары окуп берет, аны мен жаттап алып эфирге окуйм. Бирок эфирге окуганда кээ бир угармандарым таң калат да, бул көзү көрүп билген угармандарым кантип бул СМС окуп атат, ушундугун кургур деп ташып мүмкүн да. Окуйсуз? Анткени СМС келет, СМС келгенде пультта отурган кесиптештерим бар, алар СМСти окуп берет, бир ыр болуп атканда, Азамат мындай СМС келди, буну куттуктайт экен, буга телефон чалабыз дегенде жаттап калам дагы. Ошондо эфир бүткөндө айтат, азыр эфирге лайнер кетет, ошо лайнерден кийин сен сүйлөсүң дейт. Лайнер бүткөндөн кийин сүйлөп, жана СМСке озвучка алып коесуз да. Бул жеңил эле. Жеңил. Анткени баягы эле куттуктоо, баягы эле угармандардын аттары, анан буларды коюп коесузбуз дегенде ошол эле СМСтер окшош эле. Эң сонун насыга. Эң сонун азаматсыз. Азамат мырза, сиз андан тышкары, бул алып баруучулуктан тышкары дагы айтып калдыңыз эле, массаж жасайм деп. Ооба. Ушул тууралуу дагы айтып бербейсизби? Бул массаждосо мен радиодо иштеп жүргөндө апам айтып калды, Азамат, бул массажды да үйрөнүп ал, окуп ал. Анткени сен өмүр бою радиодо иштебесиң, бул сен үчүн өтө жакшы болот. Кийин наныңды оңой таап жесиң деген. Мен ойлогом, апа кантип окуйм, ал жерде мен моргко кирип кантип элдин бутун кармап, жесе кантип ал жерде окуйм, мен коркобум десем, жок балам, сен окуп кой,
биринчи баштап кирип кой университетке, анан өзү акыры менен кете берет деген. Анан ойлойм, эмне себептен бул бүт болуп экен, эми апам айтып атса дедим. Анан кийин тапшырдык, өтүп кирип эле окутуп, бирок ошол учурда эң биринчи анатомия сабагына барганда кадимгидей баягы адамдардын сөөгүн окуйсуң да, столдо кадимгидей мындай турат, бут кол кармап алып мындай коркосуң да, азыр сен тура калып теб ичидей болуп, чабып ичидей болуп, бирок карасаң денеси муздак. Анан деп көзүң жумуп ойлосуң, бир күн биз да ушундай өлүп калышыбыз мүмкүн го, андан көрө жакшылап окуп, эл үчүн бир кичине кызмат кылып калып, алган билимибизди анан бүттүк. Кудайга шүгүр, жакшы иштеп атабыз, жүзүрүн көрүп атабыз дегендей. Эң сонун. Жакшы. Эң сонун. Сиз айтып калдыңыз, элге кызмат кылып калсам, кыялымды орундатып калсам деген. Сиздин кыялыңыз эмне? Жана эмнени орундаткыңыз келет? Мен эң чоң кыялым азыркы учурда баягы билесизби, кайсы жакка барбагын же мисалы ошо телевидение болобу же радиого же бир жөн бир чыгармачылык жактагы карап көрсөм, мисалы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн негедир мындай бир өзүнчө бир жабык эшиктер бар да. Барса эле албагандар бар, антип критиковать этет, сен үнүң жаман деши мүмкүн. Же болсо эртең ойлонуп көрөйүк деп көңүлүн ортуп эле калып эле номерин алып чалам деп чалбай калган адамдар мен аябай мындай иренжитет. Ошол себептен ошо адамдардын бир максатын ишке ашырып калсак, ошолорго бир жардам берип калсак, ал адамдарга жардам берүү менен алтын сан аман адамдарга биз кичине үлгү мотивация болсок. Анткени билесиз, азыркы адамдардын көздөрү көрөт, бирок жан дүйнөсү көрө сокур болуп калган адамдар бар да. Ошо адамдардын жан дүйнөсү ачык адамдардын жан дүйнөсү жок дегенде бизди көрүп бир мындай бир демек булар деле жүрөт турбайбы, биз деле жүрсөк болот. Мисалы, кээ досторубуз же туугандарыбыз бар, мисалы алтын сан аман, алар деген мисалы иштебей калган учур болот да, мисалы жок мага ички мамлекет жумуш бер. Бирок ошол учурда биздин үнүбүздү угуп, же биз жасап жаткан нерсени көрүп, демек буга көз көрбөгөн кылат турбайбы, эмне үчүн мен кылбайм деп атаандашып, ал да бир игиликке жетсе биздин бир чоң максат. Ошонун исине ишке ашырып Кудайым берсе. Дем күч берип. Жакшы. Сиз менен сүйлөшүп отурганда чындыгында эле көп китеп окуганыңыз, көп билим издегениңиз, казганыңыз билинип турат. Кайсы китептерди сүйүп окуйсуз? Мен буга чейин китептерди негедир баягы окуман китептен окучубуз, бирок акыркы күндөр китепти деле көп уга элекмин. Анткени дагы бир жакшы иштерди ишке ашырып калып, жаңы жумушка келип, ал жерде иштеп, ал жерде жаңы кесиптештермен менен таанышып, алардын колдоосу менен бирге дагы бир жакшы ийгиликтерге жетишип калалы деген максатта да иштеп жатабыз азырчы. Жакшы. Азыр мындай кызыктуураак багытка бурбайлы маегибизде. Мен сизге бир оюн эрежесин айтайын. Чоң ойнойсуз, радиодо иштеген соң сөздөр бул сизге жеңил эле болуш керек. Аракет кылып көрөлүк, утулуп калсак жардам бергиле. Сөздөр жеңил эле болуш керек. Сөздөрдү айтабыз. Алгач антонимдерин айтышыңыз керек. Мен бир сөз айтам, ошонун антонимдери, карама каршы сөздөрүн. Аракет кылып көрөлүк, бирок утулуп калсак кандай утулдук. Утулуп калсак деле маселе эмес. Демек баштайлы, даярсыз, бат-баттан улантып берели. Демек биринчи сулуу деген сөз. Татнакай. Антоними. Терс, карама каршы жагы. Сулуу эмес болушу мүмкүн. Жакшы. Акылдуу, гений. Акылсыз эмес. Таланттуу. Таланттуу эмес. Тамаша аралашкан сөздөрүн да айтып өтөлү. 90-60-90. Алныкы жок. Баракелде. Арык чырай. Себиз болушу мүмкүн. Суроо. Бере бергин. Жооп. Сүйүү. Сүбө деле койсо болот. Сүйүү деле койсо болот. Жакшы. Бабниктин антоними кандай? Жактырбаш деле мүмкүн. Бабник. Однолюб. Однолюб, Ооба, туура. Жакшы. Таңшып алачы? Көрүш керек. Сага өзгөчө жооптор. Кадырман көрүштөр. Сонун. Ыраазычылык? Жеңдик. Жеңдиңиз? Демек, буну сиз ала бериңиз деп кой. Рахмат. Азамат мырза, сиздин жеке жашооңуз дагы бизди кызыктырат. Кандай болуп атат? Жеке жашоо. Сүйлөшкөн кызыңыз барбы, дос кыздарыңыз барбы? Деги эле качан той? Биз качан тойго барабыз? Эми ал тойду сиздер күнүгө биздин социалдык баракчалардан акмалап туруңуздар, анан бир күн болсо бир күн ура деп сүйүнчүлөп жазып коесуз. Бирок ал учурда эле жакын болушу мүмкүн, бирок издеп жатабыз. Эгерде табылып калса эле эң биринчи НТС телеканалына келип сүйүнчүлөп коесуз го. Таңшолага келип, кандайсыңар? Эртең болот, келгиле депчи. Барбы? Тойлор эле болсун. Рахмат. Жакшы, уланталым бизде. Мынакей сизге мынакей көпчүлүк учурда адамдардын мамилеси жөнүндө дагы айтып өтсөңүз да, мисалы Азамат ушуну кылбай эле кой, же сизге мындай аяр мамиле жасап, же ушундай бир башкача мамиле жасаган инсандар болду эле буга чейин, же учурда башка сырттагы адамдар мамилеси? Болот, негизи коомчулукта деген албетте болот. Мисалы бир учурда карасаң адамдар жакшы мамиле кылышы мүмкүн, бир учурда анча кылбашы мүмкүн. Мисалы жөнөкөй эле алган коомдук унаада мисалы кетип бара жатсаң, бир жерге жеткенде айтасың, бул жерден түшүрүп коесузбу деп айдоочуга айтсаң, ооба дейт, бирок ал унутуп калышы мүмкүн. Анткени ал адамдар көп алып барат, жолду караш керек, эрежени сакташ керек. Бирок жаныңда турган адамдар
адамдардан негедир сурасаң баягы укмаксаңга салып койгон адамдар болот да. Мисалы, эмне себептен анткени мындай кээ бир адамдар жанында мындай мүмкүнчүлүгү чектелген адам көз көрбөгөн же бир мындай балда кармаган бирөө турса негедир мындай ойлой берет экен да, ой чал адамга эмне сүйлөйм, анткени өзүнү баягы өйдө көтөрүп ал адамды төмөн сезип койгон адамдар болот экен. Анткени мен баягы коомдугунага көп түшөм, ал жерден байкайм да адамдардын баягы кылган мамилесин дегендей. А бирок кээ бир кезде мен аларга деле таарынбайм, анткени ал адам өзүнө бар нерсенин баркын билбей жаткандан болушу мүмкүн да. Мисалы, колу буту бар, ал нерсе баркын билбейт, анткени анда бар мүмкүнчүлүгү бар. Эгерде ошол учурда, мисалы, биздин ордубузга ошол болгондо, алда гана билмек болуш керек да. Ошондуктан адамдардын кылган мамилеси мен үчүн өтө деле неме эмес. Жакшы. Жакшы. Сизди адамдардан эмнеси сүйүндүрөт? Негизи эле бул жашоодо сизди эмне сүйүндүрөт жана эмне өкүндүрөт? Бул жашоодо сүйүндүргөнү адамдардын баардыгы кичпейил болгон, кайсы бир нерсени сурабаган, кайсы жака барбаган, өтө жакшы мамиле кылганы. Экинчиси болсо өкүндүргөн, Бул өкүндүргөнү болсо адамдар текеберчилик болгону. Мисалы, колуңузда бир кичинекей бирдекеңиз бар, калп эле баягы жакшы сөз бар го кыргызда. Оозун кыйшык болсо да байдын баласын сүйлөсүн болуп калган жакпайт да. Баракелде. Жакшы. Чыгармачылыкка кайрадан баш багалы. Үн коштоп калган деп атасыз. Майгиздин кадрында сүйлөшүп калдык, көптөгөн мультфильмдерге, кино тасмага депчи. Анан эң кыялыңыздагы үн коштоо жаатында да, эң баягы кыялыңызда, максатыңызда кимдин үнүн коштосом же дагы ушул тармакта иштегенге пландар барбы? Мен болсо ойлойм, бир ошо бир өзүнчө атай ошо жана төмөндө айткандай мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды дагы бир чоң бир кинолорго, бир сериалдарга үндөрүн коштосок, анткени алар дагы бир кыялдары бар да. Мисалы, мен ушундай бир кинону которуп берсе, ал тексттер жаттап, мен да баягы үн коштоп турсам, кандай сонун эле кино бүткөндө баланча Күнчөнүн үнүн коштоду дегенде өзүмдүн атым угалып сүйүнсөм кандай эле дегендер бар да. Демек ошолордун бир максаттарын бир ишке ашырсак деп ойлоп жүрөбүз. Бирок ал эми качан ишке ашып калат билбей өткөнбүз, бирок ушул жылдары же болбосо кийинки жылдары бир аракет кылып көрөбүз го, дайым бир жаңы ачылыш кылып балки мүмкүн болсо. Кабыл болсун тилейм. Рахмат. Чоң рахмат, алдыга койгон бардык пландарыңыз орундалсын. Сизди ар дайым жакшы жеңиштер менен, жаңылыктар менен күтө алууга даярбыз. Рахмат. Ошол учурда мүмкүнчүлүктөн пайдан сиздерге чоң рахмат, анткени баягы кандай гана кырдаал болбосун, кандай гана мүмкүнчүлүк болбосун такай чакырып турасыздар эфирге. Жамаатыңыздарга рахмат. Андан сырткары азыр мени телевизордун аркы тарабынан көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө чоң салам айтабыз. Ынтымак телеканалын көрүңүздөр. Анан бизди азыр Данияр байке машинеси менен алып келди эле. Ал байкеге да чоң ыраазычылык билдиребиз, анткени ал адам жакшы адамдар бар, биздин жашообуз дагы да болсо алга гана жүрүп жүрөт. Чоң рахмат. Бал тилеңиз өчпөсүн. Бар болуңуз, кадырман телекөрүүчүлөр, биздин студиябызда мынакей өзгөчө таланттуу өнөр ээси болуп отурат. Диджей мырза маданияттын мыкты кызматкери Азамат Бедияров болду. Берүүбүздү улантабыз.